Итак, боец в красных перчатках, в красном углу, весовой категории 71 килограмм, роста 75 сантиметров. Победитель WF Pro Fight 22, 23 и 24. Мастер спорта по боям без правил. Профессиональный рекорд. 3 победы, 0 поражений и 0 ничьи. Мастер спорта. Встречаем за рубежу Гания! И его соперник. Его вес составляет 72 килограмма 300. Роста 75 сантиметров. Победитель международного турнира Arm FC в Армении. Профессиональный рекорд. 1 победа, 0 поражений и 0 ничьи. Мастер спорта по ММА. Команда Conrad Team, Казахстан. Ему 21 год. Тренер Бекенбай Олу Эркебулан. Исмангулов Азамат. Жена был беттеште, мынашул Казахстандан дагы өкүл келген. Демек, казахстандык мынашул Азамат Исмагулов менен кыргызстандык Данияр Зарылбекулу мынашул беттешүүгө чыкты. Демек, Кызыл Бурчтан биздин мекендешибиз Данияр Зарылбекулу, мына кызыл кол капчан спорттук. Ал мынашул Зарылбек уулу тууралуу айта турган болсок, анда WF Pro Fight 22-24 турнирлеринин жеңүүчүсү, демек профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүүчү өчөндө тең жеңишке жеткен ушул 22 жаштагы биздин мекендешибиз экен деп айта кетсек болот. Жана ушул эрежесиз эр уруш боюнча дагы спорт чебери Лига клубунун өкүлү Данияр Зарылбек уулу мына эми баштал беттештин башталышына эле өзүнүн карсылашынын мындай ишеничтүү түрдө беттешти өткөрүп баштаган кезде Алайманын каршылашы Азамат Исмагулов бул мына ушул Арменияда өткөн эл аралык Arm FC турнирінің жеңүүчүсү жана мына ушул ММА боюнча спорт чебери мына ушул Казакстандагы Conrad Team клубунда машыгып өзүнүн күчүн сынап жүргөн кезде. Демек, мына ушул эки спортчунун беттешине гол тоз, ал эми казакстандык спортчу тууралуу айта турган болсок, албетте мына биздин мекендеш Данияр Зарылбек уулунун кубаты соксунан кийин айта эл дегенбиз. Бирок Данияр Зарылбек уулу дагы мынтип эми казакстандык каршылашынын оңой олтоң эле жеңишке жете алды. Жана Данияр Зарылбек уулу буга чейин мына ушул WF Pro Fight 22-24 турнирлеринде катарынан жеңишке жеткени бул жерде жөнүнүн эмес экенин дагы далилдеп тастыктап, мынтип мүнөтүнөн эрте техникалык нокаут менен жеңишке жетип олтурган кези. Жана мынтип эми албетте өзүнүн жеңиштеринин санындагы 4-кө жеткирип коюп десек болот.